Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1-октябрь 2025-жыл. Мен сиздерге жаңы домдун тогузунчу кабатында жайгашкан, техпаспорту бар, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Жаңы дизайнерский ремонт болгон, келип эле жашай бересиздер. Бул квартира, туугандар, баарыңыздарга жагат. Жакмак түгүл, түшүңүздөргө кирип, сиздерди тажатып салат. Эски домдо жашагандарга өтө сонун мүмкүнчүлүк. Эски домдогу квартираңыздарды сатып, ушул жаңы техпаспорту бар болгон квартираны алып алсаңыздар болот. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Анар микрорайону. Сатылуучу квартирабыз ушул жаңы домдун тогузунчу этажында жайгашкан. Стройкомпания «Коңурат», домдун аталышы «Жыргал турак жай комплекси». Мына, сонун болуп бүткөрүп койгон. Тогузунчу этажында сатылуучу квартирабыз турат. Адреси болсо Анар 9/2. Картага жазсаңыздар деле алып келип коет. Мына жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү. Туугандар, квартирага келдим. Сиздер тогузунчу этажга чыгасыздар. Бул жакта эшик бронированный, ачып киресиздер. Эки бөлмөлүү, таза, квадратурасы 73, техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суусу, свети, газы, отоплениясы баардыгы иштейт, кыжылат болбоңуздар. Биринчи ээси болуп жашайсыздар, кудай буюрса. Дизайнерский сонун ремонт кылганмын дейт, акчаны аябай. Сонун квартира экен, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Азыр бул жак кухня, нары жак душ, могул жак спальный, бул жак күзгү, бул жак эң негизги кирүүчү эшик, бул жак ажаткана и могул жак гостиный, туугандар, конок бөлмө. Квадратурасы 73. Занавескалар уже под заказ болуп илинген, даяр. Радиаторлор коюлган, кондердун түтүкчөлөрү чыгарылган, ТВ зонасы даяр, освещенияга сөз жок, сонун болуп турат. Эми жүрүңүздөр, бул комнатадан секин чыгайлы. Сиздер лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми могул жака, мына, эшиктери дагы жакшы экен, мына, байкап атасыздарбы? Бул кухня. Микроволновка, духовка, холодильник, бүт баардыгын алып койгон. Сиздер келип эле жашайсыздар, туугандар. Аны алыш керек, муну алыш керек деп отурбайсыздар. Мына, романтический ужинга уже стол, стул, шамдар, бүт баардыгы даярдалган. И мындай занавескалар илинген под заказ. Анан вид дагы жакшы. Могул жактан западныйдагы Ихлас дом, бул жактан Төрөкөн микрорайону, деги эле жаңы түшкөн западныйдагы базар дагы көрүнүп турат. Бул кыскасы кухня болду да, көрдүңүздөр. Ой, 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 мына, плиталардан бери алып койгон. Эмне, туз салгыч, чай, бүт баарын даярдап койгон. Мына, көрдүңүздөрбү? Эч ким иштете элек, баардыгы жаңы экен, туугандар. Жүрүңүздөр, эми чыгайлы бул комнатадан, спальныйга кирели, жүрүңүздөр. Мына, мощный эшикти ачасыздар дагы, бул жака кирсеңиздер, полкалар мындай кылып сенсорный экен да. Бул жак, мына, бүт баардыгы даярдалган. Жакшы. Бул жака жеңелерибиз үчүн уже мындай жасана турган күзгү, бүт баарын даярдап коюптур. Дагы эмне керек? Кондерго дагы бир түтүкчөнү чыгарып койгон, келип кондерду сразу эле установка кыла берсин депчи. Шкафты до потолка жасатып койгон. Дагы эмне керек, туугандар? Баардыгы сонун. Эски домдо жашагандарга өтө сонун мүмкүнчүлүк. Сатыңыздар ушул жаңы домду и жаңы домдогу техпаспорту бар ушул квартираны алыңыздар. Эми жаңы дом, жаңы дом, жаңыланыш керек дегендей. Так, болду окшойт менимче, спальныйды көргөзбөдүм. Так, эми санузели, шторка, ванна, ылдый тарабы освещение, бул жак Аристон, вообще сонун экен. И мына жак күзгү. Жүрүңүздөр, ажаткананы көргөзөйүн, анан баасын айтам. Уже баарыңыздар баасын күтүп калдыңыздар, канча экен деп. Так, мына, көрдүңүз да, баардыгы даяр, полкалар менен. Мына жакта уже отуруп алып, бут кийимди кийип. Так, квадратурасы 73, квадратурасы 73, ар бир квадрат метри. 1300 доллардан бааланды. Анан кеми бар, сүйлөшөсүздөр, келип көрөсүздөр. Мына, шампунь тизе турган, самын кое турган баардыгын даярдап коюптур. Ой, ой, сонун экен. 73 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1300 доллардан бааланды, плюс түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылып, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик!